50 миңге жакын калкы бар Кочкор районунун жашоочулары айыл чарба, мал чарбачылыгы менен күн кечирет. Башка аймактарда эле көйгөй бир социалдык объектилердин жетишсиздиги. Айыл эли мектеп, бала бакча маселесин тез арада чечип берүүнү суранышат. Техникалар жетишпейт. Күзгү себеби айдолордо ошо кандай маселелери жетишпей элдер кыйналып ар кайсы областтардан чакыртып бегиндерин чаптырышат. Маселелер. Жазгы себептөрдө үрөн маселеси кыйын болуп барат азыр. Жакшы үрөндөр келбейт. Элдер айдаган жерлеринен ойдогудай үрөн ала алышпайт. Жакшы үрөндөр менен камсыкса мал чарбасы боюнча жакшы ушул асыл тукум букаларды, уйларды алып ушу койлорду асыл тукум жылкылар жагынан эмес маселелер көйгөйлөр көп. Өнүгүү айылдан башталат. Ушул принципти туткан Кыргызстан партиясынан депутаттыкка талапкер Майрамкүл Байтерекова кичи мекени Кочкорго колдон келген жардамын аябайт. Эл аралык донорлордун жардамы менен айылдын социалдык маселелерин чечүү менен алек. Бул чек эмес, жакынкы жылдары Мантыш айылына шаарча куруп берүүнү көздөдү. Астыбызда койгон дагы абдан чоң пландарыбыз бар. Ушул сиздер турган жерге дагы азыр проектиде тендерге өттү. 1,5 миллион долларлык ушул жерге шаарча салынат. Ушунун ичинде баардыгы болот. Бул жеке эле Мантыш айылына караштуу эмес, дээг эле ушул биринчи Кара суу айыл өкмөтүнөн баштаганыбыздын себеби негизи кийин жүрүп ушуну башка районго дагы негизи өлкө ичине дагы ушул биринчи Мантыш айылын Кара суу айыл өкмөтү үлгүлүү айылдардан биринчи кылып көтөрүп чыгаралы деген максатыбыз чоң. Майрамкүл Байтерекова аз сүйлөп көп иш кылгандардын катарында. Ал куруу убадаларды бере бербейт. Муну айылдаштары жакшы билет. Элдин ишенимине, сый урматына татыган инсанды кочкорлуктар жогорку кеңештен көргүзү келет. Ошондуктан баары бир добуштан колдоорун билдиришти. Буга чейин эле жасап койду дала иштерди. Анан эми силерди айтаарым бир кишидей болуп ушу Майрамкүлдү шайлап кетсек, андан кийин деле Майрамкүл өзү жасап берет, өзү келип эле. Бул башка депутаттардай алдап кетпейт. Ансы деле депутат болгуча дала иштерди жасады. Кочкор районунан чыккан Кыргызстан партиясынан дагы бир талапкер бар. Көп жылдан бери Тоокен тармагында эмгектенген Айбек Алымжанов. Ал шайлоочуларына өзүнүн программасын айтып берди. Биз туруктуу көмүр ишканалары, туруктуу бир бааны камап келүүбүз. Майдын кымбаттаганына карабай, тетиктердин кымбаттаганына карабай, 1300 сомдон ордунан сатылууда. Калган бияка келген жана кошумча унаалардын кошулуп ошол жана 3000 сомго чыгып кеткен ошол. Биз мына мен өзүмдүн айылга жана Кочкордун тегеректеген айылдарына 2,5 миң сомдон эле түшүрүп келүүбүз негизи. Калгандары болсо алып саткандардыкына кичине кошулуп, услугалар кошулуп көбөйүп кетүүдө. Биз ошол баанада туруктуу кармаганга убада бере алам. Экономика саясаттан маанилүү. Кыргызстан партиясы өндүрүшчүлөрдөн, жаратмандардан куралган. Партиянын эл үчүн программасы өлкө экономикасын гана көтөрбөстөн, карапайым калктын турмушун жакшыртат.